Эми өлкөбүздүн бардык аймактарындагы жаштар программалоо тилин робототехника 3D моделдештирүү боюнча окуп үйрөнө алат. Аскар Салымбековдун фонду өлкөнүн бардык облустарында жаңы технологиялар менен жабдылган окуу борборлорун ачты. Анда окуу борборлордун аймактардагы өкүлдөрүнө сапаттуу билимге шарт түзө турган жабдыктар өткөрүлүп берилди. Аны менен фонддун аткаруучу директору Эсенгелди Жумадилов тааныштырды. Бул эмеректер ошол биздин окуу борборлоруна сатып алган эмеректер. Бул эмеректердин бардыгысы ошол биздин атайын фонд тарабынан заказ берилип, ошол борборлорго аймактарда боло турган борборлорго бекер берилмекчи. Андан тышкары ошо аймактарга офистик иштерине жардам бере тургандагы да ушундай принтерлерди тапшыратабыз. Андан тышкары ошол окууларына керектүү болгон проекторлорду жана бул болсо ошол атайын робототехника жана программирование электроника боюнча балдардын сабак өтүү боюнча атайын бир 280 элементтен турган бир мындай набор десек болот орусча айтканда. Бул наборлор ошо балдардын ошол жанагы STEM багыттагы билим алуусуна абдан жардам берет деп ишенебиз. Экинчиден болсо бул ошо 3D принтерлер. Бул 3D принтерлерди болсо биз ошол балдардын ошо ар кандай өзлөрүнүн ошо заманбап ошо 3D бир жасалгаларын иштеп чыгышына ошо түрткү берет жана жардам берет деп сатып ошол областтык борборлорго ошо бекер берип атабыз. Мындан тышкары ошол окуу программаларын ошол жанагы программалоо боюнча оюндар болобу, же болбосо сайттар жасап болобу, же болбосо башка жактар жасабы боюнча ошо компьютерлорду дагы тапшырып жатабыз. Долбоордун максаты ошол эң биринчи кезекте сапаттуу заманбап билимдердин региондордо жетиштүү болушун, жеткиликтүү болушун каалап атабыз. Анан экинчиден болсо ошол аймактардагы ошол жаштардын мындай ишкердикке болгон кызыгуусун жана ишкердик кылууга мүмкүнчүлүк бериле атабыз. Эң негизги ошол жана айтып аткан социалдык бизнес. Социалдык бизнестен дагы ошо аймактарда өнүгүп, ошол негизинде социалдык эффект негизинде айыл тургундарынагы аймактардагы элдерге да бир жардам тийгизсин деп максат коюп жатабыз. Андан тышкары бул ошол жасап жаткан ишибиз ошол быйылкы ошол сан ариптештирүү жана аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында жасалып жатат. Бул сөздүн себеби ошол сан ариптештирүү үчүн балдар ошол эң биринчи кезекте ошол сан ариптүү технологияларды колдонгонду, аларды өнүктүргөндү үйрөнүш керек. Эң обол ошо бул шаарда эле эмес, ошол аймактарга да жетиш керек. Мына ошондуктан да биз ошол STEM багытындагы билимдерди дагы күчтөндүрөлү жана аймактарга да ошол багыттагы билимдер бериле баштасын, алардын да сапаты артсын деген максатта ошол борборлорду ачканга жардам берип жатабыз. Иш чарага меценат Аскар Салымбеков, экс президент Роза Отунбаева, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин орун басары жана башкалар катышты. Анда сөз сүйлөгөн меценат Салымбеков бул иш башталышы гана экенин айтып, мындан ары да аталган окуу борборлорун көбөйтүүнү максат кылабыз дейт. Биз ошо жаштар, мына жаштарды айтышыбыз керек, силер алдында туруп ушул революцияны Кыргызстандагы башка элдерде, башка мамлекеттерден артта калбай алдыга жылдырышыбыз керек. Мен ойлойм, бул биринчи башталыш. Дагы биз мынакей амагелди айткандай масштабировать этебиз, райондордун центрлерин ачсак деген ой бар. Азыр облустардан апробация өткөрөлү, андан кийин эгер аябай кызыгуу болсо анда ушул райцентрларга, жана шаарчаларга, шаарларга койсок деген оюбуз бар. Буюрса. Анан кийин биздин ушул жаңы баштап аткан ишибиз үзүрлүү болсун, байсалдуу болсун дегендей баардыгыбыздар мынакей бул жерде массалык маалымат каражаттары туурат жерге жеткирип, баардыгыбыз ушундай бул тармакта баардыгы ушундай просветительский иш менен алек болсо ошондо жылыштар болот. Чоң рахмат келгенибиздерге. Ал эми экс президент өз сөзүндө Салымбековдун бул жаңы башатын билимге кошкон маанилүү жана ири салым деп эсептерин айтып, ишине ийгилик каалады. Аскар Маткабылович ишиңизге баягы шыдыр жол дегендей байсалдуу болсун. Бул ишиңиз абдан маанилүү биз үчүн, Кыргызстан үчүн. Биздин алдыбызда уникалдуу бир мүмкүнчүлүк турат. Биз азыр завод, фабрика куруп, анан кийин ушу индустриализациядан өтүп, анан башка өлкөлөрдө биз ошо жетебиз дебей эле, биз азыркы деңгээлибизден ошака секирсек болот экен. Электронный заманга доорго ошака тупа туура барсак болот экен. Эми элүүбүздүн таланты бар,
akıl esi var, saatliliği yetişiksiz. Bırak biz işlesek, oşu buna mamlet centerlerde düzüp, oşun zaten de biz mamlet mümkünçülüktü bazen düzsük, bolot eken. Андан соң Салымбеков Business School окуу борборлорунун ишин облустарда жүргүзүүгө укук берген сертификаттар өлкөнүн ар бир облусунан келген өкүлдөргө тапшырылды. Анан кийин бир бир жылдан кийин дагы жыйынтыктарын чыгарып райондорго төрөш. Буюрса, сиңерге ийгиликтүү болсун. Алардын бири окуу борбордун Жалал Абад облусу боюнча өкүлү, бул долбоор аталган аймакка абдан керектүү табылга болду дейт. Бая көргөзмөдө көргөнүңүздөй эле эң алдыңкы заманбап технологиялардын баары региондор үчүн кетет. Бул ошол ошонун ичинде Жалал Абадга дагы алып барабыз биз. Бул ошол аймактын элине, ошол аймактын жаштары үчүн иштетилет. Биз алып кетип аткан багыттар көбүнчө комплекстүү болот. Бириктирилип туруп окутулат да. Эң баягы аймакка керек болуп аткан нерселердин бири болду. Экинчи эле эң чоң мааниси бул бая айтканда эле санариптештирүүгө эң пайдасын бере турган ушул робототехника сыяктуу 3D моделдөө сыяктуу чоң бир баягы долбоорлордо кошулуп кетип атканыбыз жакшы болду. Сапаттуу жана арзан билимди камсыздаган бул долбоор 9 миллион сомдук кадам болгон. Фонд муну менен аймактардагы жаштардын ишкердикке болгон кызыгуусун жөндөмүн арттырууга мүмкүнчүлүк түзүп берүүнү көздөп, жаркын келечекти күтүп отурбастан ага тиешелүү шарттарды азыртан түзүүнү максат кылат. Мындай технологиялык өнүгүү кыргыздын жаратман жаштарына чоң стимул берип, келечекке жол ача турганы талашсыз.